Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу Москва шаарындагы байкелер, достор, эжелер, жалпы эле бир туугандар, бул биздин Подмосквадагы салынып жаткан мечитибиз. Бул мечитибиз бүттү, Кудайга шүгүр. Бүтпөй калган жерин айта турган болсом, ушул мечиттин астына брусчатка басыш керек болуп калды, анан дагы дааратканасын жаңылаш керек болуп калды. Кечээки күнү ачылышы болбой калгандыгынын себебинин бири ушул даараткананы жаңылап, заманга жараша болуш керек болду, себеби муфтияттан барып ошондой делинди да. Брусчатканы кечээки күнү дагы бир байкебиз спонсорлук кылып, баарына жетерлик кылып алып берди. Эми ушул воскресенье күнү Аллахтын гана ыраазылыгы үчүн кызматка катышып келем деген жигиттерибиз болсо, байланышсаңыздар, туугандар. Менин атым Мухаммед, төмөндөгү номерге чала бериңиздер. Анан таксист байкелер, сиздер дагы убактыңыздарды аянбай, бир Аллах Тааланын ыраазылыгы үчүн ушул кызматка катышам деген жигиттерди алып барып, алып келип берсеңиздер, сураныч. Жол апатынан Аллах Таала өзү сактап жүргөн болсун жалпыңыздарды. Анан ушул видеону болушунча таратып коюңуздарчы. Ушул воскресенье күнкүгө болушунча топтолуп, ушул мечитибиздин ишин бүтүрүп келели, туугандар. Баары жоңуздардан Аллах Таала ыраазы болсун.